Кээбир балдар ата-энесине нааразы кылып, ата-энесин жүрөгүн ооруткандар. Бир күнү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманасында бир жаш бала келип Пайгамбарыбызга арызданып келди атасына. Эй Алланын элчиси, менин атам кээде менден уруксат сурабай эле менин байлыгымдан пайдаланып коет деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адаты ушундай эле, экинчи тарап тукмайынча чечимди чыгарбайт эле. Атасын чакырган кезде атасы улгайып калган эле, таяка сөйөнү алып келди. Атасынан сурады. Атасынан сураганда атасы ушинтип жооп берген. Эй Аллахтын элчиси, бул балам бир убакыттарда кичинекей эле, мен чоң элем. Бир убакта бир балам алсыз эле, мен күчтүү элем. Бир убакыттарда балам кедей эле, эч нерсеси жок эле, мен бай элем. Азыр мен улгайып калдым, мен картайдым, бул балам чоңойду, мен алсырап калдым, бул күчтөнүп калды. Эми бул азыр чоңойгон кезде мен өзүмдүн жашоомду арнадым, ден соолугумду бердим, кандай чоңойттум. Баланы балалуу болгондо билесиң дейт. Ата-энелер канчалык мээрим менен, канчалык курбанчылык менен, канча баласы ооруп калса, больницаларга, доктурларга алып барып, балам оорубаса экен, элден кем болбосо экен деп жашоосун арнаган, ден соолугун берген ата-энелер канчалык кыйынчылык менен балдарды чоңойтот. Ушунчалык кыйынчылык менен баламды чоңойтсом, балам азыр чоңоюп, ушундай анча-мынча пайдалансам, ушундай арызданып атат деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты баласына, чыккын деди, көзүмө көрүнбөй. Ошондо Пайгамбарыбыз ыйлап, Пайгамбарыбыз айтты, азыр асмандагы периштелер, жердеги балык, суудагы балыктар, курт кумурскалардын баардыгы ыйлап жатат деди. Карагыла, урматтуу мусулман бир туугандар, ата-энелерибиз сиз менен биз үчүн канчалык нерселерди кылып берди. Бирок ата-энебизди биз чоңойгондон кийин, алар алсырап калгандан кийин, аларды биз кызматсыз калтырып, аларга укпастан, жо андай болбош керек. Ата-энебизди райым төгөйлү, мээрим рахматыбызды төгөйлү. Качан ата-энебиз тирүүбү, анда бизге бейиштин дарбазалары ачык болуп турат. Ал жаннату тахта акдамил уммахат. Бейиш энелердин таман астында. Ата болсо, бул бейиштин ортоңку дарбазасы. Эгер де разы кылып атаңды, кааласаң разы кылып бейишке баргын. Кааласаң атаңды наразы кылып тозокко кеткин. Аталарыбыз биз үчүн кандай нерселерди гана кылган эмес. Бүгүн аталарыбыз эгер де жоготкон болсо, атадай бир дагы эркек сага ата болуп бере албайт. Өткөн кеткен күндөрүмдү ойлоном. Уктап жатып түш уйкумдан ойгоном. Атакем ай, азыр бирге болсоңчу, жаш баладай жүзүң сылап ойносом. Ата деген атыңды уксам жаңырган, жүрөк сыздап ооруп кетет кабыргам. Сен ордуңду толтура албайт эч нерсе, сезип турам согуп турган тамырдан. Атадай бир дагы инсан, бир дагы атам атаңдай болуп бере албайт экен. Ошондуктан урматтуу мусулман бир туугандарым, ата-энелерибиз тирүү кезинде кызматтарын кылып, алар менен отуруп, сүйлөшүп, алардын жүрөктөрүн алайлы.